2017 жылдын акыркы 3 айында эле өлкө аймагында 1169 жол кырсыктары катталган болсо, тилекке каршы анын тең жарымы Бишкек шаарынын тегерек четинде болгон. Анын натыйжасында 150-гө чукул киши каза таап, 1600-гө жакын адам ар кандай жаракат алышкан. Адам өмүрүн алган мындай жол кырсыктарынын негизги себеби эмнеде? Аны азайтуунун тиешелүү органдар тарабынан жеткиликтүү кадамдар жасалып жатабы? Бүгүнкү программабыздын алкагында студиянын коноктору менен чогуу талкуу кылмакчыбыз. Саламатсыздарбы? Эфирде Маанилүү маек программасы. Анда эмесе бүгүнкү программага келген студиянын коноктору менен тааныштырып өтөрүйүн. Акылбек Рыскелдиев Кыргыз Республикасынын мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо департаментинин башкы адиси. Чынара Касманбетова жол коопсуздугу коомдук бирикмесинин жетекчиси жана Нур Сатыбалдиев Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин патрульдук милиция башкы башкармалыгынын ишмердүүлүгүн координациялоо жана көзөмөлдөө башкармалыгынын башчысы. Кош келипсиздер, урматтуу студиянын коноктору. Андан сырткары урматтуу телекөрүүчүлөрүбүз, түз эфирдебиз. Теманын алкагында сиздерди кызыктырган суроолор же ой пикирлер болсо, анда азыр экранда көрсөтүлүп жаткан 6542-33 жана 6542-34 номерлер аркылуу байланышка чыгып, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Анда эмесе алгачкы суроого өтө турган болсок, бүгүнкү күндө Кыргызстан ушул жол кырсыгынан каза болгондордун саны боюнча алдыңкы көрсөткүчтү бергендигин акыркы убактарда байма-бай эле айтып келе жатабыз да. Негизинен тактап айта турган болсок, Европадагы 53 мамлекеттин арасынан жол кырсыгынан каза болгондор жабыркагандардын саны боюнча экинчи орунда турары тастыкталган. Мындай жол кырсыктарынын көбөйүшүнүн негизги себеби катары эмнеден көрөбүз? Эмне болууда? Алгач сиз оюңузду кыскача билдирип өтсөңүз. Саламатсыңар. Бул азыр негизги актуалдуу вопрос болуп атпайбы? Ушу жол кырсыгын бузуу боюнча жана ал жерде жол кырсыктарынын болушу боюнча. Бул жерде көп факторлордон зависит этет. Бул жол кырсыгы. Негизи биринчи бул жолдун шарты. Кандай шарты бар? Ушу жолдор жакшы жазылганбы, жаман жазылганбы? Экинчи фактор бул автоунаалардын кароодон өткөндөгүсү, ошо техникалык кароодон өткөндөгү ушу автоунаалардын абалы да. Үчүнчүлөрү болсо ушу жолдогу көзөмөлдөр, көзөмөл кандай болуп атат. Төртүнчү факторлор бул болсо автомектептерде кандай окуу жүрүп атат? Ушу сапаттуу же сапаттуу эмеспи? Азыр биздин департамент ушу транспорттук каражаттарды каттоо жана айдоочулук көлүктү берүү департаментинде алгылыктуу иштери жүрүп атат. Бул боюнча анараак кыскача токтолуп өтөсүз. Анда Чынара айым, сиздин оюңузча себеби эмнеден көрүп жатасыз? Биз айтып кеткенде эле бул суроодо көп факторлор ролду ойноп кетет. Ошондо биз мындай алгачкы бир үч себебин айтып көрөлү ар бирибиз. Мен айтат элем, ошол айдоочулар эрежелерин билбей туруп дагы ушу жол эрежелерин бузууга барышат. Одоно бузуулар өтө көп. Негизи эрежелерди бузуу массалык түрдө катталып атат. Бул ошол биздин жалпы айдоочулардын дагы жөө жүрүүчүлөрдүн дагы маданиятынан болуп атат. Анан бул жерде экинчи себепти айтат элем, мыйзамдарыбыз жакшы катуу күчтүү иштебей атат. Мыйзамдарда жазылуу кандай жоопкерчилик, жол эрежесин бузса кандай тартипте жоопкерчилик же кандай жазага тартылат. Бирок ошолор түп түбүнө жетпей атат. Даже көпчүлүгү кагаз түрүндө калып кетип атат. Ишке ашырууга келгенде тилекке каршы жоопкерчилик аз болуп атат. Сиздин оюңуз боюнча? Биринчиден жана сиз статистиканы айтпадыңызбы? Бул статистикамын негизи менен макул эмес. Себеп дегенде биз кыргыз мамлекеттин негизи эле биздин жарандарыбыз бул 98% бул транспорт каражаты менен окутулат. Башка мамлекеттерде негизи бул воздушный деген бар, океан аркылуу турабы, негизи поезд менен электричка менен элдер жүрөт. А бизде 98% жалаң эле автотранспорт каражаты менен жүрүшөт, соода алышат, окутулат. Анан статистика бул жол кырсыгынын катталышы боюнча былтыркы салыштырмалуу 20%ге пайызга негизи төмөн катталганда жол кырсыгынын катталышынын ошо адамдардын жаракат жана эме адамдар өлүшү жол кырсыгынан 20% төмөн болгондо. Анан кийин негизи бул жол кырсыгы бирден бир бул мына мен деле жаңы коллегам айтып кетти, бирден бир бул өзү биринчиден бул айдоочунун тарбиясы.
машинени, автоунааны кандай айдаш керек, өзүнүн ыгы менен жол эрежесин сакташ керек деген мааниде да, жолдун шартын караш керек, бирде бирин чыгарган алды баарын карап туруп, техникасы өзү оң алдындабы, оң алдында эмеспи, күндүз айдаш керек, түнкүсүн айдаш керекпи? Мына жакында арада эле кечеки өзүңүздөр билгенде Горький көчөсүндө болгон жол кырсыгы жана светофорду каккан жана Стефан Гун деген автомашина айдоочу эпилепсиясы бар экен. Андайлар кандайча өтүп айдап кетип атат. Андайга негизи уруксат берилбейт айдоочуларга. Булар медицина тармагында дагы жанагындай уруксат берген медициналык кагаз бергенде ошону туура эмес бергендер шарттар болуп атат. Ага эмне себеп болуп атат деп ойлойсуз? Туура эмес. Ошо справка берилгенде или өзү айдоочу или анын туугандары дагы айтып түшүндүрүш керек болчу да, эпилепсиясы болгондон кийин андай машинелер айдаган болбойт. Анткени ал айдаганда жол менен кетип баратат, бирөөнү уруп кетет, бирөөнүн жашоосун алып коет, жол кырсыгына кабыл алат, ар кандай шарттар бар. Ошолордун баары бизде абдан чоң көйгөйлүү маселелер абдан көп да. Бул медицинский жакка кошуп кете турган болсок, мындай учурлар көп болот. Мисалы жол айдоочунун укугун алыш үчүн медицинский справка тапшырыш керек дешет. Ал үчүн медицинский учреждениеге барып, ошо обследованияны өтүп, анан ошо справканы алып келет да. Бирок көп учурда ал формалдуу түрдө болуп калган. Баягы илгери эмес, эми 2-3 жыл мурун техосмотр алынып калды, формалдуу түрдө болуп атат, коррупция болуп атат деп аны жоюп салышты. Ошондой эле азыр медициналык справканы алуу ал деле формалдуу. Ар бир мындай оңой эле барып, мага справканы жазып бере койчу десең эле, акча тыйыныңды берсең жазып берип коет. Анан ошол справка менен барып эле, анан медицинский справка менен. Мен өзүм ошондой мисалдарды билем да. Менин бир туугандарым бөлөм да ошондой болгон да, мисалы айтты, аны эч ким деле сураган жок менден дейт. Мен бардым, бир жазып бериңизчи дедим. Жазып бербесе мындай кыйнаган атат дейт, бияка бар, тияка бар деп. Жок, мындай эле жасап бериңизчи десе жазып берет акчага. Ал справканы барып тапшырып коесуң, бүттү. Сиз жана айтып өттүңүз, былтыркы жылга салыштырмалуу аз катталды деп. Статистикалык маалыматтар барбы мисалы? Канча пайызга азайып атат? Мисалы үчүн 20% ашыгыраак жалпы катталган жол транспорт кырсыгынын ичинен 20% ашыгыраак адамдын өлүмү азайганда былтыркыга салыштырмалуу 3 айдын ичинде. Бизде официальный статистика бар, мисалы 187 болсо былтыр адамдын өлгөн жол кырсыгында 3 айдын ичинде 148 адам. Жалпы биз статистика алабыз да, анын ушу жалпы жол транспорт кырсыгына да жаш балдардын катышуусу менен дагы баардык позиция боюнча бизде ошо спад минус кетти да, спад болуп кетти. Бул да биз дагы жанталашып биздин аракет кылып ишти алып баратканбыз. Бул патрулдук милиция түзүлгөндөн баштап биз азыр коомдук тартипке дагы, жол эрежесине дагы баарын сактоого да жооп беребиз жалпы. Бул биздин милдетибиз аткарууга. Ошо биз дагы көзөмөлдөйбүз, баарын аткарууга аракет кылып ошол багытта иштерди алып баратабыз. Мына жакын арада эле ошо биздин багытта дагы мамлекет республика боюнча рейдтерди өткөрүп атабыз. Анын боюнча жыйынтыгы боюнча чара колдонуп алышып, мына специальный ДРТ стапкат департаментке ошолорго экзаменге жиберип атабыз биздин ошо айдоочуларды. Билими деңгээлин текшерипчи. Ошонун негизинде ага гана статистика жүргүзүп, кандайдыр бир нормативдик актыларга, ведомство актыларга ошо өзгөртүү киргизүүгө аракет кылып атабыз да. Оңой чара аякта. Түшүнүктүү. Негизинен эле бизде ушул 6 миллиондук калк үчүн 150 кишинин 3 айда өмүрүнүн алынышы дагы бул жакшы эмес көрсөткүчтөрдүн бири болуп турат десем, каршы болбосоңуз керек менин оюма. Анда бизде азыр телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду бериңиз, угуп атабыз. Сизди угуп атабыз, урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду бериңиз. Ассаламу алейкум. Саламатсызбы? Мен мына жайынын сотрудниginden сурай берейин дедим эле. Мен Маанилүү шаарынан Досов Сатар. Бериңиз. Мынагы азыр айтышыбар жана лежащий полицейский деп. Ушул полицейскийди ким он келген жерге ойлогон оюндагыдай кылып эле жасап алып да. Бир мектеп бар жер деп койсо мейли. Жөн эле бир 4 үйдүн ортосунда коюп алып өзү жолдор жаман, анын үстүнө ошону коюп алып машинелерди кыйнап атат да, шопур гана кыйынчылык келип атат. Рахмат. Рахмат. Бизде экинчи телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, сизди угуп атабыз, сурооңузду бериңиз. Алло. Угуп атабыз сизди. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен Жалабаттан Бердалиев деген. Сурооңуз? Менин суроом оңурулдуу унааларды качан токтотулат? Ушул жөнүндө айтып койдуңарбы? Кандай дейсиз? Оң урулдуу унаалар качан токтотулат? Рахмат сурооңуз үчүн. Токтотулат. Оң урулдуу. Алгач биринчи сурообузга жооп бересизби?
Биринчи суроо боюнча, негизи бул лежачий полицейский деп айтылбайт, бул жөн эле мындай, негизи өзү жол эрежеси боюнча бул искусственная неровность деп айтылат да. Бул негизи аны орношту азыркы бул айткан кыска айткан ишеде эле негизи туура эмес. Жана цементтерди куюп өздөрүнчө дөңсөй кылып ачпайбы? Бул туура эмес. Бул өзүнүн мыйзамга шайкеш келбейт. Муну официально негизи кат түрүндө бизге кайрылат. Анын баарын биз илдейбиз. Мектеп окуу жайларында, чоң окуу жайларында адамдар кайра жерде көп өтөт. Ошол жерден жол кырсыгынын катталышын баарын карап туруп, ошонун негизине анан комиссия түзүлүп туруп, комиссия түзөт дагы. Комиссиянын чечими менен ошол жерге койсо болот, же ал жерге коюлган болбойт деп. Былтыр эле мына кыштын күнү өзүңүздөр билгендей Бишкек шаарында кар калың түшүп, жана андай туура эмес коюлган жана искусственный неровность коюлган баарына машинелер алдын баарын уруп бизге кайда айдоочулардан бизге абдан арыздар көп түштү да. Машинемдердин ошону койгон үчүн талкаланды, муну ким койгон депчи. Ошон үчүн Бишкек мэриясы, Бишкек шаар мэриясы 100%'ден ашык ошондо өздөрү каалагандай отургузуп эми баарын кайта алды да, бүт баарынан бүт алдырышты. Бүгүнкү күндө ал боюнча азыр биздин кызматкерлер бар, ошону көзөмөлгө алган. Жөндөн жөн эле каалаган жерге коюу деген бул туура эмес. Бул аксакалдын айткан туура, муну биз азыр көзөмөлгө алганбыз. Экинчи суроо боюнча оң рулдуу автоунаалар боюнча бул азыркы бүгүнкү күндө оң рулдуу автоунаалар биздин департаментте каттоого алынбайт. Анткени мурунку постановление менен 1 жылдан бери каттоону токтотконбуз оң рулдуу. Аларды бул биздин жол коопсуздук кызматы инициирует этип ошо жолдо жүргөндө жол эрежелерин бузган машиналар жана авария болуп жанакы жол кырсыктарына кабылган автоунаалардын көбүнчөсү оң рулдуу болгондуктан ушулардын инициативасы менен оң рулдуу автоунаалар Кыргызстанга азыр кирилбей калган. Биздин каттоого алынбайт, уже 1 жылдан бери алынбайт. А чын эле ушул жол кырсыктарынын көп болушунда дагы ушул оң рулдуу автоунаалардын дагы ролу канчалык, ошол туурасында айтып кетсеңиз, мисалы маалыматтар менен болсо. Негизи оң рулдуу автотранспорт катталганда бар, бизде статистика жүргүзөбүз. Жалпы бул катталган жол транспорт кырсыгынын 30% менен оң рулдуу маш транспорт менен катышкан түзөт да, 30%. Бул оң рулдуу транспортто. Бирок оң рулдуу транспорт менен катышканын ичинен кимдин күнөөсү ал өзү тергөө амалдары жүргөндө билинет. Тергөө амалдары менен жүргөндө билинет да. Эми ошо бул 1700'ден ашык жол транспорт катталган оң рулдуу транспорт менен катышканчы, ол ошо жалпы транспорт катышы менен 30% түзөт да. Анын ичинен дагы күнөөлүүсү барбы, күнөөлүүсү жок деп бул тергөө амалдары жүргөндө гана билинет. Көп эле баягы бул эл арасында тарап кеткен оң рулдуу болсо дагы бул күнөөлүү депчи. Кептин баары анда эмес да. Мисалы үчүн мына Бишкек жанагы Торгарт жолунда качпал 79 км болгондо аярдан мисалы үчүн Toyota Mark 2 деген транспорт каражатчы мен качып менен 3 адам күйүп кетпедиби? Бирок ал өзүнүн жолу менен кетип бараткан. Ага наоборот баягы карама каршы встречный чыккан БМ автомаш чыккан да. Ал сол жак рулдуу эле транспорт болот да. Ошон үчүн биз аны алдын ала оңураак рулдуу айдаган айдоочу күнөөлүү деп биз эч качан айта албайбыз. Эгер самый главный эле баягы жол эрежесин сактаса оң рулбу, сол рулбу анын айырмасы жок. Бирок менин коллегам айткандай былтыр все токтолгондо кирбейт да. Рахмат, бизде теле көрүүчүбүз бар. Саламатсызбы, урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду бериңиз. Сизди угабыз, урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Мен ул жай касырга суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Ош Бишкек жолундагы стек машиналардын частный машиналары. Бул билизни же дальний жок эле уруксат жокпу же уруксат барбы? Фар коюп алышкан да түнкү үчүн. Ошого жооп берип койсоңуз аябай күчтүү фар коюшкан, билизнийле бирдей, дальнийле бирдей. Рахмат, түшүнүктүү сурооңуз. Бизде экинчи теле көрүүчүбүз бар. Урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду бериңиз. Сизди угабыз, урматтуу теле көрүүчү, сурооңузду берсеңиз болот. Менин суроом көлдөн чалып аттык эле жана жол кырсыгынын себеби деген. Алло, угабыз? Ошо себебин айтып коеюн деп аткам да, ошо биз да жолдо жүрөбүз да. Анан ушу биринчиден жанагы айдоочуларды окутуп үйрөтүүдө праволарда аябай кемчиликтер кеткен да. Жанагындай эле сатып алып, жанагындай справкаларды ала калып. Анан экинчиден бул биздин Кыргызстанга оң рулду киргизгенден кийин ал тиги жанагы ичинде уже бизде эми ал 1 жылдан кийин 1 жылга чейин 1 жыл болду деп атат тиги алып салганга. А
толтура бизде зоңурулду бар дем. Ошонун баары тиги авария болуп, тиги бир кыйра бүткүчө жүрө беребиз. Ошолорду алдырсаңыз керек да жоготуп. Ошондой суроом да. Рахмат. Алгач, биринчи телекөрүшүбүздүн суроосуна жооп берип өтсөңүз. Бул эми жана айтып атпайбы, Бишкек Ош трассасы кетип баратканда жанагы фарасын жаркылатып, бизди баягы алдыда келе жаткан ослеплять этип атпайбы? Эми негизи бул заводдон изготовителем транспорт каражаты өзү чыкканда, өзүнүн заводдон испытательный лабораторияны өтөт фараларын күйгүзгөндө. Ошол жерге өзүнүн тиешелүү, ошол транспорт каражаты тиешелүү ошол лампочкалар орнотулат. Жарыгы берилет турган. Да, азыр болсо эми ар кандай жанагы базарлар сатылып атат, жана галогеновый лампочкалар бар. Булардын баары мыйзамга жатпайт. Бул багытта биздин кызматкерлер иштейт. Бул багытта биздин кызматкерлер иштейт дагы чара колдонот. Жанагы ошо освещение туура эмес колдонгону үчүн түздөн түз административный протокол түзүп чара колдонобуз. Бул административный кодексте көрсөтүлгөн. Рахмат. Экинчи телекөрүшүбүз айдоочулардын айдоочулук көлүк боюнча айтсак, азыр мына дүйнө жүзүндө заманбап технологиялар менен бардык жерде иш алып барып аткандай эле биздин департаментте ушу азыркы заманбап технологиялардын баарын колдонуп, мына 2 жылдын ичинде, акыркы 2 жылда биздин департаментте чоң өзгөрүүлөр болгон да. Автоматташтырылган информациялык системаларды орнотконбуз. Бул жер бул информациялык система эмне? Бул курсанттар автомектепке киргенден баштап биздин департаментке келип экзамен сынактан өткөнгө чейинки процедуралардын баарын камтыйт да. Бул ошол жерде бул системада кандай десек ушу курсанттар барып автошколго окугандан баштап алардын мөөнөтү коюлат 2.5 ай. 2.5 айдын ичинде алар ошол жактан автошколдон окуйт дагы 2.5 ай бүткөндөн кийин определенный убакыт келгенде гана биздин департаментке келип экзамен бере алат. Ушул система жаңы кирди. Анан жана билеттер боюнча, ушу сынактын билеттери боюнча тоже татаалдаштырылып коюлган 500 суроо берилет. Ар бир курсант келип биздин экзамен тапшырып атканда аларга 500 суроонун ичинен 10 суроо алынат дагы автоматташтырылган түрдө берилет ал суроо. Аны эч ким билбейт. Кимге канча суроо берет, кайсы суроо келет, анын баарын эч ким билбейт дагы автоматташтырылган түрдө ошол суроолорго жооп бергенден кийин гана ал сынактан өтөт. Бул болсо баягы теоретический жагы сынактын, а практический жагын дагы татаалдаштырып, ар бир этапный карточкага бөлүп, ар бир ошо курсанттын автоунаага отуруп айдагандан баштап баа коюла баштайт да, этапный карточка менен коюлат да. Ошонун сынактын негизинде гана биз жанакы айдоочулук көлүк берилет. Анан жана сатып алып атат деп айтып атышпайбы, мына суроолорду берип атат. Азыр биз ошо департамент атынан айта алабыз, азыркы күндө, бүгүнкү күндө, акыркы вот 2 жылдын ичинде айдоочулук көлүк сатуу деген токтогон. Андай понятие даже жок. Анткени бизде ушул жаңы система киргенден бери ушул автомектептерден окуп келгенден кийин гана биз ошол күбөлүктүн негизинде биз экзаменге киргизебиз. А автомектептерди биз азыр бүгүнкү күндө контролдой албайбыз, анткени аларды биздин коргоо кеңешинин койгон пландары боюнча иш пландарына киргизип койгон. Ошол жерде биздин баягы көзөмөлдөн автомектептерди алып билим берүү министрлигине өткөрүп берген лицензия бөлүмүндө. Ошолор контролдойт алардын окуучу бирок алар сапаттуу окутуп атабы же сапатсыз окутуп атабы, кандай окутуп атат, аны ошол лицензия берген билим берүү министрине караштуу болот. Бирок анын баардыгы келип сиздердин ишиңиздер менен жыйынтыкталат, туурабы? Эгер алар билимди сапатсыз берип жаткан болсо, демек силер аларга айдоочулук күбөлүктү бербейсиздер деген сөз. Жанакы сынактан өтпөй калганда сөзсүз түрдө жанакы айдоочулук күбөлүктү алганга укугу жок болот. Эгерде сынактан өтүп кетсе, анда биз айдоочулук күбөлүк беребиз дагы. Анан дагы бир жагы бар. Бул автошколдорду контролдоо жагын бизде бар да. Автошколдорду берген, мисалы үчүн, канча ошолордон келген количествосу, канча
курсанттар келсе, ошолордун канчоосу биринчи тапшыргандан өтүп кетти. Ошолордун баарын биз бардын статистикалык данныйлар бар, аларды биз Билим берүү министрлигине берип турабыз ар бир квартал сайын. Ал жерден өздөрү карашатта ошол жерден кээ бир начар окуткан автомектептердин лицензиясын алууга туура келет да. Чынар айым айтсаңыз, бүгүнкү күндө ошол жол кырсыктарынын көбөйүшү дагы ошол жаш муундун жакшы айдоочулукка ээ болбогондугунун бир себеби десек дагы болобу? Бул боюнча ойлонуп турсаңыз, биз азыр телефондук байланышты алып алып, андан кийин улантабыз. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү? Сурооңузду бериңиз. Урматтуу телекөрүүчү, сизди угуп атабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Нурбайке. Сурооңузду бериңиз, угуп атабыз. Сизге бир суроом бар эле да, могу көз айнекчендерди, көз ооругандарды шофёр кылбасаңар ошондо жакшы болот эле да. Анан да могу жана бирөөнүн пробасы менен чужой проба менен айдап атышпай, ошолорду да жакшы карасаңыздар жакшы болот эле. Рахмат. Рахмат. Бизде экинчи телекөрүүчүбүз бар. Сурооңузду бериңиз, урматтуу телекөрүүчү, сизди угуп атабыз. Алло кызым, мен ГАИ жигитке берет элем. Бериңиз. ГАИ жигитке суроо. Азыр жанагы жолдогу жайлардын айлыгын кичине көбөйтүп туруп, бабамдын баягы бакка жашынып алып, тоспосун дегенин алып салып, кайра бакка жашынып, ошол чоң трассаларга күнтүн жайларды коюп тоштуруш керек. Антпесе авария ушул апрель айында көп болуп атат. Ошол бакка жашынып же жашынбай тосуш керек да. Жайлар ошону үзүлүп кетсеңиз жакшы болот эле. Рахмат. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү болду. Алгач Чынар айым суроого жооп берсеңиз, андан кийин туура жаш айдоочулар арасында айрыкча ылдамдыкты колдонуп, ылдамдыктан чегинен чыгып айдама бир стиль бар да, ошо өзүн кыйын көрсөтүү деген сыяктуу. Ошол жаш айдоочуларга көп учурда тажрыйба албетте жетишсиз. Ошондо мен кошумчалап кетет элем, мына жаш айдоочуларды эгер чыгып аткандар болсо, ушу айдоочу күбөлүгүн алып аткан болсо, кичине критерийлерди дагы алмаштырып койсо болот да. Мисалы кээ бир өлкөлөрдө түздөн түз эле айдоочу күбөлүгүн колуна карматпай, аны бир убактылуу күбөлүк берет экен, 3 айга берет экен, тест кылат экен да, жолго чыкканда кандай айдады. Кээ бир учурда ошол бир системаларды кошо бир устанавливать этип коет машинесине, ошол дагы мониторинг кылып жүрөт экен, ошол жаш айдоочу жолго чыкканда кандай айдап жүрүп атат. Демек биротоло айдоочулук күбөлүктү берерден мурда мамлекет тарабынан кандайдыр бир тажрыйбалар колдонулса деген. Телекөрүүчүнүн суроосуна айта турган болсок, телекөрүүчүнүн суроосу дагы кошумча алып айтып кетейин. Жанагы бул айдоочулардын даярдыгы деп атпайсыздарбы? 2014-жылы биз депутаттардын жогорку кеңештин Кыргыз Республикасы жогорку кеңештин депутаттарынын жардамы менен биз мыйзам көзгө киргизгенбиз. Бул кирип жана самоподготовка дегенди жокко чыгарганбыз. Бул азыр коллегам айтып кетпеди, негизи туура азыр баягыдай сатып алуу матолуу деген жок. Айырдачы официально уже мектепке окуйт, автошколага окуп айырдын бүтүп көзөмөлгө алып контролдоп анан келип испытательный этип анан өтпөй калса булар переподготовка кетирет. Жакындары биз дагы ошолор булар менен кеңешип кандай алып барат экенин биз байкаганбыз да. Ал жагынан действительно азыр баягы самоподготовка жок. Экинчи жагынан мына жол кырсыктары катталып атпайбы, биздин статистика сиздерге айтып атабыз. Ошо статистика боюнча бул 1 жыл боло элек айдоочу көл алган, 1 жыл болот ошо 400 катталган жол кырсыгынын ичинен 400 жол кырсыгы бул 1 жылга жете элек балдар алган айдоочу көлүк. Бул 6% түшөт да, негизи 6%дан ашыгыраак процент түшөт, 6.7% түшөт негизи. Бул мына өзүңүздөр жакында эле билесиздер, мен эгерде эстесем 2 февралда болгон Чыңгыз Айтматов көчөсүндө билесиңерби го, Субаров Форестер менен 3 жаш студент балдар кетип баратып, атасы ошо жаңы алып берип 19 жыгып машина алып берип катуу кетип баратып бакка оорудум кайтыш болгон жигиттер. Ошону да биз изилдегенбиз да, каяктан алган правын, кандай алган депчи. Ошо дагы жаңы алган правасын 1 жыл боло элек да айдаганда. Ошон үчүн баягы анан кийин опростторду карадык, эмне себептен ата энеси бул мындай катуу тез ылдамдыкта эметкен машина алып берди, андан көрө башкача машина алып бербейт беле деген эми элдердин оюн жазат да, анын баарын биз изилдеп чыгабыз. Анан ошо биз дагы аны изилдеп чыгабыздан тиешелүү баарын ошо чейрек чейрек жыйынтыктап анан биз дагы тиешелүү ошо ведомстволорго тиги министерстволорго маалымат жөнөтөбүз жол кырсыгы боюнча. 1 жыл боло элек мынча, мына сиздерге да жөнөтөбүз, туурабы, баягы биздин Кыргыз Республика өкмөтүнө жөнөтөбүз ошо статистикабыздын баарын дечи, мондай окуя болор деп. Анан ошолордун алдын ала иш алып баруу максатта биз дагы өзүбүздүн профилактика иштерди жүргүзүп анан ошо кээ бирки нормативдик актыларга өзгөртүү киргизүү боюнча биз дагы ушул багытта иштер алып барабыз.
А телекөрүүчүнүн суроолору жооп бере турган болсок? Бул айлык акынын көбөйтүү боюнча, бул эми бизде мен ал боюнча бул багытта мен айта албай экен. Бизде ал боюнча багышка кызматкерлер бар иштейт. Бирок айтып атпайбы, жашынып туруп иштейби депчи. Негизи бул мурда бизде бар болчу. Скрытый надзор, открытый надзор деп койчукса, жол эрежесин сактоо боюнча. Анан акыркы күндөрү эми элдер айтып атат, ушу жашынып туруп иштесе болот эле, катуу келе жатканда жашынып чыгалы тосуп депчи. Иштетсе болот эле депчи. Бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн ички иштер министри менен негизи буйругу менен бекилген өзүбүздө ушу берене бар. Жакын арада ушул беренени биз ишке киргизебиз бул боюнча деп бүгүн эле ушул боюнча биз жетекчиликтерге жеткиргенбиз. Ошо скрытый надзорду киргизүү боюнча кайтачы. Себеп дегенде действительно эми болгон болушу жана кал машинесинде канча спидометрден көрсөтсө ошончо айдоочу да жаш балдар. Эчтекесин карабайчы. Эми жаз келип калды, мына азыр жана бейбаштык деген башталат, автогонка, фарсаждар башталат жаш балдардын. Ошолорун алардын болдуруп, ошол жерде кайсы жерде ачактар, кайсы жерде көп болуп атат. Ошолордун баарын биз изилде уже биз тапшырма берип атабыз жер жерлердин биздин патрулдук милиция башкармалыктарына. Аны болтурбоо үчүн алдын ала иштер алып барылды деп. Анан кийин эми буса буйруса биздин ошо тез ылдамдык өлчөөчү приборлордун астыгы дагы бизге кичине эме болуп атат, тоскоолдук кылып атат. Жакын арада бул вопросту чечилет деген үмүттөбүз. Ошону приборлорду алсак ошо анын жардамы кандай болот? Бул тез ылдамдык келе жатканды транспортту өлчөйт да, канча ылдык памды келе жатат. Ошонун негизинде анан мыйзам чегинде биз чара көрөнөбүз. Биринчи бөлүмгө шайкеш келеби, экинчисине, үчүнчүсүнө депчи, анын өзүнүн айып сала турган эмеси бар. 500 сом, 1000 сомдук, 2000 сомдук айыптар бар да, ошого биз такташ керекпиз да, ошон үчүн ошондой приборлорду алыш керекпиз да. Бул дагы бул безопасный городко окшоп өлүп кетет да негизи. Шакеш бул кошумчалай кетчү нерсе, мына өткөндө эле жакында 2 жол кырсыгы болду, чоң жол кырсыгы болду. Бул Кемин районунда болду. Бул негизги жана чоң трассада болду да. Бул өтө үрөйдү учурган чоң нерсе болду. Анткени бул жерде биринчисинде 5 киши, экинчисинде 6 адам кайтыш болуп кетти. Булардын негизги себеби эмнеде? Ал жерде бул айдоочулук күбөлүктү ал киши сатып алганында эмес. Бул жерде ошол айдоочунун маданиятында болуп атат. Ал кайсыл жерде асты айдаш керек болсо асты айдаш керек. Ушул жолдо жүрүүнүн эрежелерин сактап эгерде барганында баары тең мындай жолдо жол кырсыктары болбойт эле. Анан биз азыр айтып атабыз баягы кандай кылабыз деп. Негизги бул жерден эң негизги ушу маселени чечүүчү нерсе азыркы заманбап технологиялардын баарын колдонуп жолдорго жана камераларды коюш керек. Биринчи очередь ушу биз Бишкек шаарына койбой, ушу биздин азыр туристтик сезон келе атат, жайында кишилер келет, коноктор келет. Ошол үчүн ушу Бишкек Чолпон ата жолунда бардык жерге ушу камераларды коюп, ошол жерде фиксация кылып жана камералар менен иштеш керек. Биринчи очередь мен ошону көрөм да. Ансыз мисалы үчүн азыр ушинтип эле сүйлөп эч ким эч нерсе кылбаса анда ушундай жол кырсыктары көбөйө берет, мындан да арыла берет. Ошон үчүн азыр эмнени айтыш керек да? Критерийлерге биз канчалык даярбыз иштегенге? Ошол туурасында ойлонуп турсаңыз, азыр бизде телекөрүүчүбүз бар, андан кийин улантабыз. Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду бериңиз. Алло, сизди угуп атабыз. Саламатсыздар, кутмандуу кечиңиздер менен. Саламатчылык, сурооңузду бериңиз. Мен тиги транспорт тармагында 40 жылдык иш тажрыйбам бар да. Бериңиз. Анан көп жерде гаи балдар деле менин балдарымдай болгон балдарчы, гаинин тааны окуусун бүтпөгөн балдар келип калып атат да. Бул биринчи сурооңчу, ошого кандай карайсыздар? Анан экинчи суроом мындай да, мисалы үчүн илгери деген азыр төрөлгөн эле балдар права алып атышпайбы? Анан ошол балдардын правасын кайра алып илгери переиздача деп койчу эле, ошол переиздачага кайра жиберсекчи, анан балки жанагындай көчөдөгүлөргө айдай албай, документ жок, пробка сробка дегендер аса келет эле да. Азыр билесиздер, жеңил машина мисалы рулга отурсак алатчы, отурсак эле машинелер 60-80 болот баягы. Азыркы жолдор эжелесин бар, илгерки советтик мезгилдеги эле жол эрежеси да. Негизи ошол оюндардачы, ошол праваларды кармап алып жолдор жилен көбөйлбөй, жанагы вы запрещен деген стакан, бул эмне деген кирип иштешип атпайбы? Мына ошонун эсебинен жанагындай жол кырсыктары көп болуп атат. Бөөдөлүндө жанагыдай эмеле айтып өткөндөй болуп атат. Правасын алып кайра
қарай передачаға жібердіші. Рахмат, сіздің сұрауыңыз бізге түшінікті. Бізде екінші телекөрушіміз бар. Саламатсыз ба, құрметті телекөруші? Саламатсыз ба, мен Бішкек шаһарынан кетіп отырмын. Редакция рахмат, ушу передачаны ұйыштырған астар үшін. Эми ГАИ жөнінде айта тұрған ойым бар. ГАИ азыркы күнде жакшы иштеп атат, ачык иштеп атат, кийим кийип алышкан, алыстан көрүнөт. Бул абдан чоң пайдалуу нерсе деп ойлойм да. Анан кийин экинчи маршрутный автобустардын 113-114 деген автобустар бар. Булар абдан жол эрежесин бузат. Маршрутный автобустун ичинде отуруп алып просто таң каласың, мынау жерде ГАИ турат, тиерде ГАИ турат, бири бирине передавать этип жолду бузган мына ушул маршрутный автобустар. Эрежесин айдашат, буларды наказать этсе болобу жокпу билбейт экенмин. Анан кийин жүргүнчүлөрдүн маданияты жөнүндө дагы айткым келет. Водительдер кээде ичип алат, кээде жаш, кээде настроениеде болуп калат, анан кийин ушулар бузат. Право бергендер эле күнөөлүү эмес да. Бул жерде жүргүнчүлөрдүн өздөрүнүн дагы маданияты начар. Переход турат, алар жарым саат жолдо паркта бараткандай туруп алышат. Мына ушуларга да көңүл буруш керек. Жүргүнчүнүн өзүнө ден соолук керек. Жолдо жарым саат жетелешип, сүйлөшүп, шыбырашып телефон сүйлөп туруп алышат да бул да болбойт. Андан кийин переходтордун көрүнүшү начар. Переходто иштегендер, жанагылеки ремонтчиктер азыр бирден сырдап кетишет дагы, андан кийин 7 мүнөт өтпөй эле 10 мүнөт өтпөй аркасына машина кетип берет. Буларга жоопкерчилик керек да, ремонтчулар эмне үчүн өздөрүнүн жасаган иштерине жооп бербейт? 3 айдан кийин эле жасалган ремонт совсем как будто жасалбагандай болуп калат. Мындагы ошол строительствонун начальствосу жооп бериш керек деп ойлойм. Рахмат сизге. Сизге урматтуу телекөрүүчү, анда эмесе жооп който турган болсок, келиңиз. Жол кырсыктарын алдын алыш бул баарыбыздан көз каранды да. Бул жерде жанакы кичи автобустар айдап атат деп атпайбы? Ушу жолдо жүрүүнүн эрежелерин аябай катуу бузуп атат деп атат. Ошондо коомчулук биз баарыбыз көрүп атабыз да. Ошонун эле микроавтобустун ичинде отурган жана жүргүнчүлөр буларды ушу айдоочулар баягы отун ташып бараткан жок да, кишилерди ташып баратат. Ошол адамдардын ар бирөөнүн ар бирисинин акыбалына, ар биринин туура өмүрүнө булар жоопкерчиликтүү. Ошон үчүн ичинде отурган автобустун ичинде отурган жарандар деле ошол эле айдоочуга айтыш керек. Сен мындай да эмне үчүн катуу айдап баратасың, же болбосо телефон менен сүйлөшпө деп. Муну негизи коомчулук баарыбыз күрөшпөсөк, жапа тырмак күрөшпөсөк, жапа тырмак күрөшпөсөк, анан ал мисалы үчүн өзүнүн машинеси деп эле баягы бизде ушундай түшүнүк пайда болгон да, өзүнүн машинеси экен, өзү кандай айдаса болбойт деп. Тиги жерде адамдын өмүрү ичинде канча 10 киши болсо 10 кишинин өмүрүнө жооп берет ал. Ошон үчүн коомчулук баары тең күрөшүш керек да. Ошонун ичинде отуруп баягы туура эмес айдап жолдо жүрүүнүн эрежелерин бузуп атса айтыш керек, сен мындай да тигинде айда деп айтыш керек. Коомчулук негизи баарыбыз чогуу күрөшүбүз керек муну менен. Нур Рысканович, жанакы кичи маршруттук автобустар боюнча дагы айтып өттү, ошолор боюнча дагы жооп берсеңиз, аларга канчалык мыйзам иштеп жатат бүгүнкү күндө? Айтып бүгүнкү күндө бул мына акыркы эле мен эмени айтып берейин, жол кырсыгын айтып берейин. Мына жакын арада эле Байдык Батыра менен Горький көчөсүндөгү жанагы кичи автобус кызыл чырактан өтүп кетти деп жеңил машинамен кагышып канча киши жаракат алды. 9 киши жаракат алып, анын жетөөсү болсо стационарлык лечениега барып, анын окуучу балдары бар болчу да. Жакында кичи мурдагы эле болгон окуяда действительно бул деген абдан резонансный болуп кетип атат. Биздин ушул общественный транспорттун катышуусу менен анан кийин баягы жакында берсе бир аялдын даже колунан ажырап калып отурабы. Бул чындап келгенде кантип булар эртең менен чыгат, выпускать этет бул машинелерди? Көбүнчө биз статистикада биз караганбыз, булар талашат экен да эменичи, жана общественный транспорт жанагы айламада тиги элдерди жүктөп кетүү боюнча айлампада турган элди жүктөш үчүн бири бири менен кууп өтүшөт да, кубушуп. Анан кийин өтүп кетип баратып жөн кетпей дагы акча алып, анан акча санашат. Рульду, эки колду рульду бошотуп коюп акча санашат. Мен өзүм күбөлүү болгом. Бул ошо жол кырсыгы катталып, ошо кырсыкты иликтөө жүргүзгөнбүз да. Жүргүзгөндө ошондо баягы автобус ичинен кетип баратканда айтып атат, айтсак болбогойду депчи, акча санап кетип баратат, айтсак замечание кылса бизди сөгөт депчи кайта деп. Ошондой фактылар көп да. Бул чындап келгенде жоопкерчиликти албай жатат, качып атат.
Анан кийин да өзүңүздөр билгенде 2008 жылы эки закон кабыл алынган. Бул жанан жоопкерчилик жана страхование боюнча. Именно эл ташыган транспорттарды ответственность перед пассажирам деген бар да негизи жоопкерчилик. Ошону биз азыр ишке киргизүү боюнча ошо милдетти, ошо законду ишке ашырыш үчүн биз азыр жол эрежесин өзгөртүү киргизип атабыз. Бүгүнкү күндө эгерде Кудай аман коюп ошол өкмөткө жетип кабыл алынып калса, бул жанагы линияга чыкканда, бул кичи автобустардын баарынан чыкканда жанагы автострахованиясы жок болсо чыгарылбайт, выпускать этилбейт. Биздин кызматкерлер жолдон линиянын баарын тосот. Эгерде кимде кимде ошол документи жок болсо, автоматически машинесин стоянка коесу бусикте. Бирок ошону киргизүүнүн алдында азыр ушунчалык тоскоолдуктар болуп атат. Ассоциациялардын кереги жок бул, эмнеге кереги бар депчи. Ушундай ведомстволордон дагы бизге тоскоолдук менен каттар келип атат. Анын кереги жокмун депчи. А бул жерде адамдын өмүрү бар да. Адамдар ойлоп атат, кырылып атат. Аны ойлогон ойлобойт да, башка жагын ойлошот. Негизинен чынара айым айтсаңыз, бүгүнкү күндө дагы бир ушул жол кырсыктарынын көп болушунун дагы бир себеби катары бул авто кырсык болгон жерде жеринен барып эле жең ичинен чечип алган маселелер болуп атат да. Конкреттүү бир үлгү көрсөтөбүзбү, же болбосо бир ушундай чынында ушул мындай кырсыкты кылып момунда жаза алды деп көрсөтө турган бизде мисалдарыбыз аз болуп жаткандай таасир калтырат. Сиздин оюңузча бул дагы бир олуттуу себеп болушу мүмкүнбү? Бул абдан эле олуттуу маселе. Анткени мисалы мен бир эле статистиканы окуп кетейин. Бул жогорку кеңешке берилген маалымат болчу да 2015 жылды айтып атат. Эгер 2015 жылы 560 фактыдан дейт ошол козголгондо иштер козголгон. Ошонун ичинен 8 эле пайызы 8 эле пайызынан ушул иштер жетип атат дейт да аягына чейин. Абдан өкүнүчтүү. Жок болот пайы анда. Ошондой бул кантип күрөшөбүз бул нерседен арылуу үчүн мисалы? Бул мындан арылыш үчүн менимче мыйзамдарды жоопкерчиликке катуу тартыш керек болчу. Ошолорду чын эле көрсөтүш керек, маалымат бериш керек. Эгер момундай жол кырсыгынан азыр бүт эле жол кырсыгы мындай бир үй бүлөнүн өлүмүн алган же кичинекей балдарды же общественный транспорттун ичинде барган көп кишилердин өлүмүн алган чоң чоң жол кырсыктары болуп атат. Ошолордун натыйжасы эмне болуп атат? Же болбосо инспекторлорго кол салуулар дагы көп болот. Же өз ара ушул транспортту жолдо кетип бараткан жолдо токтотуп туруп эки айдоочу бири бири менен мушташып аткан атышкан да учурлар көп болду. Мисалы Бишкекте деле. Ошолордун натыйжасы эмне болуп бүттү? Ошондорду көрсөтүш керек чынында. Көп маалымат керек, үйрөтүү керек, пропаганда, анан профилактика деген күчтүү коюлушу керек болчу да. Анан эми жаман мыйзамдарыбыз бар биздин жана телефон аркылуу чечмейбиз, тааныш аркылуу чечмейбиз. Андан кыргызчылыкка ошол күчтүүрөөк болуп атат да бул официалдуу мыйзам. Нур Русканович, кантип чечебиз маселени? Мисалы чын эле түшүнөбүз алик акынын аздыгын билебиз. Бирок ошентсе дагы бир эле учурда мисалы ошол мас айдоочу болсо акча берип чыгып кетип туруп экинчисине барып кандайдыр бир адамдын өмүрүнө залакасын тийгизген учурлар дагы болуп атат да. Ушул нерсе менен кантип күрөшөбүз, кантип токтотобуз? Мына жакын арада эле биздин урматтуу депутаттарыбыз, жогорку кеңештин депутаттары Акылбек Жапаров азыр законопроект институтунда отурат. Ошо мас абалында эгер жол кырсыгы кылса машинесинин транспорт каражатын конфискацияга чейин алып барабыз атат. Бул пожизненное лишение кылабыз атат, өмүр бою айдоочу көлүнө ажыратабыз атат. Муну да бизде абдан бизге түшкөн бул мыйзам, биз муну талкууладык. Бул мыйзам бизге түшүнүктүү. А сиздердин кызматкерлер тарабынан жүргүзүлүп жаткан жанакындай окуяларды кантип токтотобуз мисалы? Биздин эми бул окуяны жүргүзүп жатканбыз, основной биздики профилактикалык иштер алып баратабыз. Бүгүнкү күндө бул багытта патрулдук мыйзам башка башкармалыгы өтө көзөмөлгө алды. Көзөмөлгө алып азыркы күндө мына бир эле жума болду, биз ошо именно ошо кичи автобустарга карата тиешелүү рейдтер өткөрүлгөн. Рейдтин жыйынтыгында 751 ашык жол именно ошо кичи айдаган айдоочуларга карата тиешелүү протоколдор түзүлдү. Алардын баарын тең азыр мына экзаменге жиберүүгө баарын тең биз направление дайындадык жиберип. Но бул жерден биз дагы азыр карап атабыз ошо бир мыйзамга өзгөртүү киргизебиз го деп. Себеби дегенде аны баягы пересдачага жиберген күндө келгенден кийин андан кийин рычаг жок болуп атат да. Жиберебиз, дагы өтпөй калды. Ал өтпөй калды. Бирок келгенден кийин бир өтүп алгандан кийин андан кийин рычаг жок да. Биз айла жок деле баягы мурдакы кетирген жол эрежесин бузган мыйзам боюнча чара колдонобуз. Мисалы үчүн эгерде турамес токтотуп койду бирөөнү боюнча 1000 сом штраф саласыз да беребиз.
бирок өткөн жок, өтпөй алган деп биз экзамен жүрүп өтпөй алдык. Демек кантип токтодобуз бир сөз менен айтканда? Бир сөз менен айтканда бул өзгөртүү киргизесиз, бул закон аткарылышы керек. Урматтуу студиянын коноктору атайын убактыңыздарды бөлүп бизге маанилүү маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул менен бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Биз бүгүн программабыздын алкагында жол эрежелеринин бузулушунун себеби эмнеде деген теманын арасында сөз кылдык. Карадан эфир аркылуу жолугушканча амандыкта туруңуздар.